Зикирдин эмнесине кызыгып алгансың? Эң фишкасы эмне болгон? Кызыкканы ушул болгон. Зрения сы дегенде бири бирин карайт деп. Бир эле ушунусуна кызыккам. Зикир 9X азыр Россия, Средний Азияда эң популярная машина десек болот э. Буюрса, мен да өзүмө заказ бергем, мына вот вот жетип калды биздики дагычы. Бүгүн заводдон чыкты. Бул ультрагы жол, а? Ультрасы азыр телефондорунда көргөзөбүз. Телефон бир көргөзүп койчу. Телефон койчу. Ана жагын ачсаңыз, телефон. Мынау ушул телефон өзүнүкү э. Аркадагы управление ушул жерден болот да. Телефон чыгып атат э. Бунун телефондо болот, полный аркадагы Артта управление. отуруп алып управление. Жылдырып көрбөйсүңбү? Жылдырып, ошону жылдырып кой. Мына. Мына кетти, жылды. Бул үчүнчү рядда отурган адамдар көрсө болот да. Прям деген тору. Дисканын размери канча экен? Чоң экен да. Устройство койгон, калинанда койгон. А, ушул коюлган бекен? Ушул. Автосалон иштетем го. Автосалон иштетип, мен машинанын түрүн тарттым чындапчы. Мындай Кыргызстандагы топовый машиналарга обзор берип тарткам. Мындай жок. Реально. Хорошо, барсың, көрөсүңөр. Лиде дагы, Рокста дагы, Зикир 001 де дагы жок. Булар эмне экен? Подаркалары. Болду. Эшик өзү жабылат. Баягындай жок экен буда. Мындай кайрып туруп, каңкка туруп коймойт. Мына. Эме экен. Звугун ачсаң, ичинде эмеден өзгөчөсү, лиден. Микрофон бар экен. Бул канчага бөлүнөт өзү, бул Зикир? Үчкө бөлүнөт. Кайсы болот? Макс, Ультра, Хайпер. Сегиз Калай дейин кнопкасы качсаң, бар. калай дейин. Зикирдин эмнесине кызыгып алгансың? Эң фишкасы эмне болгон? Кызыкканы ушул болгон. Зрения сы дегенде бири бирин карайт деп. Бир эле ушунусуна кызыкканмын. Прям башынан обзорун деле көргөн жокмун. Заказды А, бергенден мынасына? кийин, ооба, заказ берерден алдын бир минуталык обзорун көрдүм. Ушунун айынан заказ берген. Бул пока билбейм кайсы машинада бар, бирок сиденья сы. Эми ушуну жылдырып коелучу, ак жол бери. Жылгандарын кара. 80-90 миң долларга кайсы машина бар ушуга тең келе турган? Маселе жок, BMW 110, 120, Lexus'тар. Бирок ушундай комплектация менен кайсы бар? Нурлан Насиптер менен чогуу эле кетет экенсиң да. Нурлан брат, силерге керек экен мынанын ичиндечи. Жаңырып атат кадимкидей. Э, бул кайсы жеринде экен, а, микрофон? Э, анда буну караоке менен де уурдап кете берсең болмудай. А? Чогуу чыга берет экен. Улук досум, Кытайдан ысык салам мына сага. Bon appetit, saldo, digital magazine.